Дагы бир жолу ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Силер менен Вальто каналы. Бүгүн 8-август. Силер менен Кадамжай районундагы Баян Баатыр базарындагы банктагы курстар менен тааныштырам. Болотхан айыл өкмөтү. Банк компаниясында доллар 82,50, 83,50, евро 84,50, 85,50, рубль 1,32, 1,42. Айыл банкта доллар 82,5, 83,5, рубль 1,32, 1,43. Финка банкта доллар 83, 84, евро 85, 86, рубль 1,34, 1,39. Мына, достор, силер менен Вальте каналы болду. Каналга катталабыз, классты басабыз, WhatsApp группаларга жөнөтөбүз, активди күчөйтөбүз, достор. Класс бассаңар, комментарий жазсаңар, каналды көтөрмөлөгөн болосуңар. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн баардык нерсени аткарып кеткиле. Силерге кызмат кылуудан чарчабайбыз.